Сөз суроолор, комментарийлер үчүн Адахан Кимсанбаевичке. Рахмат, урматтуу кесиптештер. Эми кайра кайра айта бергенден жана мен деле чарчадым. Мына текстти карап отуруп, мына карагылачы, айланайындар, муну окуу мүмкүн эмес. Сиз өзүңүз окудуңузбу ушуну? Окудум. Эч ката таппадыңызбы? Ката тапкан жокмун мен. Сиз бир жигиттей болуп атасыз, жана президенттен кемчилик көрдүңүзбү, кемчилигин таппадым, тапкан жокмун дегендей. Муну карабайсызбы? Караңыз анда, биринчи беренени караңыз. Биринчи берене. Биринчи берененин үчүнчү абзацын караңыз. Эгер кыргыз болуп, кыргызча түшүндүрө алсаңыз, мен азыр эки колумду көтөрүп берем. Окуйбуз. Жаңы беттен карап караңыз. Чыгымдарга жана адамдардын жашоо аракет шартынын бузулушуна. Бул эмне деген сүйлөм? Сиз эмне деп түшүнөсүз ушуну? Кайсы пунктун айтып атасыз? Үчүнчү, биринчи эле, биринчи Биринчи берене, берененин үчүнчү абзац. Үчүнчү абзац. Караңыз. Материалдык чыгымдарга жана адамдардын жашоо аракет шартынын бузулушу. Адамдардын жашоо аракет шарты деген эмне деген түшүнүк бул? Түшүндүрүңүзчү. Таптыңызбы? Биринчи берене үчүнчүсүндө. Окусаңыз, жөн эле үчүнчү абзацты окусаңыз. Өзгөчө кылаалардын алуу жана өзгөчө кылаалардын келип чыккан тобокелдиги мүмкүн болушу. Жок. Үчүнчү абзацты билесизби? Ооба. Сиз төртүнчү абзацка өтүп кеттиңиз. Өзгөчө кылаалар жана адам курмандыктарына, адамдардын саламаттыгына жана айлана чөйрөгө зыян келтирүү, олуттуу материалдык чыгымдарга жана адамдардын жашоо аракет шартына ушул жерден токтоңуз. Адамдардын жашоо аракет шарты бул эмне деген түшүнүк? Бул деген орус тилден которгондо жизнедеятельность болуп которулат да. Это нарушение жизнедеятельности населения. Ошон үчүн силер орусчадан түгүз эле которуп алып, бүт аталасын чыгардыңар да, тилдинчи аталасын чыгарып бүттүңөр. Бул не деген адамдардын жашоо аракет шартынын бузулушуна? Бул не деген түшүнүк? Ушул жерде отурган ким болсо ошол болсо мага түшүндүрүп берсе, мен эки колумду көтөрүп берем азыр. Бул не деген сүйлөм? Андан кийин төртүнчү, бешинчи абзацты караңыз. Айлана чөйрөнү деген сүйлөмдү окуңузчу. Мен окудум дегениңизден улам мен сизге эми берем баардык суроолорду. Окуганыңыз жалган. Түшүндүңүзбү? Ушул эле пунктты айтып атасызбы? Бешинчи абзацта турат. Бешинчи абзацтын биринчи сүйлөмү жана өзгөчө бул жерде кесиптешибиз айтпадыбы? Кесиптешибиз. Айланайын, бир сүйлөмдү же үтүрү жок, же чекити жок эле кете бересиңерби? Быдыраган бойдон. Мааниси каяка кетип баратат? Кийинкини караң. Менчик мүлкүн жана айлана чөйрөнү коргоо. Ошо айлана чөйрөнү деген кандай жазылып турат? Өзгөчө кылаалардын зонасына жаратылыш чөйрөсүндө. Токтоңуз. Айлана чөйрөнү окуңузчу дагы бир. Кандай жазылып турат? Чойро өнү. Көрдүңүзбү? Бул эмне деген? Же жаңы сөзбү бул? Эми бул, Адахан Кимсанбаевич, сиз туура айтып атасыз, бирок бул жерде деген баягы немелер бар да, азыр бүткөндөн кийин өкмөткө киргенде бул атайын ошо лингвисттерге читкага кирет да. Койгулачы. Читкага киргенде анан ошондон бул жерден эме өтүлөт. Шылтоону аябай укмуш таба турган болдуңар. Жогорку кеңешке киргизип атасыңар силер. Кол коюп атасыңар буга. Бул болсо азыр өзү тарап менен кол коюулары бул 1-майдын астында белгиленди да. Анан май ичи бул азыркы чоң жанакындай болгон каникулдардын арасында биз макулдашууларды өткөздүк. Ошон үчүн сиздерге суранып киргизип атпайбызбы? Ошол жерде турат, принципиалдуу эмес. Эгерде өзгөртүүлөр менен кол коюуга уруксат берилсин. Мен токтоңуз. Мен сиздин маданияттуулугуңузду, сабаттуулугуңузду айтып атам. Мен ал эл аралык процедураны айтып аткан жокмун. Биз моюн калабыз буларды бакы. Качанга чейин ала бересиңер мойнуңар уже көтөрө албай калды. Тарайбыз да. Мойнуңар көтөрө албай калды ала берип. Мойнун көтөрүлбай, өкмөттүн мойну көтөрүлө албай калды. Андан кийинки абзацты караңыз. Өзгөчө кырдаал зонасы бул аймагы деген сөз түшүнүгүңөрдө туурабы? Өзгөчө кырдаал келип чыккан тараптардагы деген бул эмне деген түшүнүк? Тараптардагы деген. Эмне деген сүйлөм бул? Жаңы сөзбү бул? Мүмкүн мен артта калгандырмын. Өзгөчө кырдаал келип чыккан тараптардагы деп. Эми караңыз. Ушундай жазылабы тараптардагы деген сөз? Ушундай жазылабы? Кандай жазылат? Тараптардагы? Ушундай жазылабы? Ушу туура жазылып турабы? Жок, тнын ордуна д келет. Ай, азамат, рахмат, үмүт отун жандырып атасың. Эми тараптардын уюмдашкан адистер тобу зарыл болгон учурда тарабынан кызматтык иттер менен. Бул эмне деген? Бул кызматтык иттер, служебные собаки. Түшүнөм. Сүйлөмдү толук окуңузчу. Зарыл болгон учурда тарабынан кызматтык иттер менен. Эмне болгон тарабынан? Кайсы тарабынан? Эки тарап болуп атат да, өзбек тарап. Мейли. Сүйлөмдү карабайсызбы? Бирөөсү болсо жабыркаган тарап болуп атат, бирөөсү жардам көргөзгөн тарап болуп атат. Сүйлөмдү окубайсызбы? Зарыл болгон учурда тарабынан кызматтык иттер менен. Эмне деген сүйлөм бул? Кызматтык иттерди түшүнөм, кызматтык адамдар дагы бар анын ичинде. Кимисине кирет бул? Адамдарга киреби же кызматтык иттерге киреби? Тараптар болсо, бул болсо эки тарап болуп атат, ошолордун кызматтык иттери болуп атат да. Адахан Кесимаевич. Эй. Айланайын, ушул күнгө жетем деп ойлободум эле жакшы. Эми эмне деш керек эми буга? Эмне деш керек? Мынау зарыл болгон учурда тарабынан кызматтык иттер. Кайсы тарап? Бул жок, бул баягы эми тараптардын деген маани да. Маанини сиз айтып атасыз азыр. Сүйлөм кандай болуп атат? Сиз туура айтып атасыз. Дагы мынаны караңыз. Төртүнчү беренени окуңуз. Төртүнчү беренеге чейин дагы мынау үчүнчү беренени караңыз. Айтор Чыңгыз мырза, мындай документ болбойт. Биз өзүбүздү сыйлашыбыз керек. Биз сыйлашыбыз керек. Башынан баштап мен айттым. Бизге кеч келди. Бүгүн эле биздин колубузга тийди. Анда күн тартибине киргизбеңиз. Биз баарыбыз добуш берип койгонбуз. Жок. Жардам берип коюшубуз керек, 16сында сүйлөшүүлөр болот. Ошон үчүн биз азыр карап атабыз. Жок, момундай сүйлөшүүлөр менен барбаш керек. Бул маскара мынау, мынау уят мынау. Адахан Кесимбаевич, азыр биз макулдагандан кийин биз өкмөткө киргизебиз, аяктан болгон баягы башкармалыктарды өтүп, лингвистикадан өкмөтүңөрдө деле биздей окуган эч ким жок. Мына министриңер кол коюп берип атпайбы? Министриңер эмнеге кол койсо, өкмөтүң ошого эмне муну Акыл Жапаров окуйт дейсиңерби? Жок, тияка баргандан кийин лингвисттердин отделинен да өтөбүз да биз. Жок, кечирип койгула. Силер жанакы Бишкектин мэриндей болуп атасыңар. Ката жазса эч нерсе эмес, азыр компьютер оңдоп коет дегендей. Силер өзүңөр окуйсуңар мындай, окудум дедиңиз сиз. Мен сизге суроо бердим, окудуңузбу? Окудум дедиңиз. Мунуну караңызчы эми. Алмашуу. Бүйөкча көрүлгөн чаралар алмашуу. Бул эмне деген сүйлөм бул? Я. Мына үчүнчү берененин үчүнчү абзацын, төртүнчү абзацын караңыз. Жоюу буюкча маалымат алмашуу. Координациолоо. Бул эмне деген сөз? Бул сүйлөмдүн мен өзүм уялып атам, азыр ушулардын баардыгын окуштан аябай катуу уялып атам. Мына төртүнчү беренеде мындай деп турат. Тараптардын мамлекеттеринин мамлекеттик уюмдары. Бул не деген айланайын кыргыздар, силер кайдан пайда болуп, кайсы мектептен окуп атасыңар? Кайсы институтту бүтүрүп атасыңар? Эгер министр кол койгон расмий кагаз ушундай кирип аткан болсо, экзаменди албай эле койбойсуңарбы балдарда? Сиз окусаңыз, окуп атканда мен сыяктуу анча-мынча жерин оңдоп койбойсузбу, айтып койбойсузбу? Жолдош министр, буга кол койбой туруңуз. Уят болуп калабыз дебейсизби сиз? Окуган экенсиз. Министриңиз окубаса керек. Азыр окуу деген бул чоң трагедия. Адахан Кимсанбаевич, сиздин айткандарыңызды эске алабыз. Качан? Мында кирип атканда сизге мен атайын өзүм келип кетем. Мага келбей эле коюңуз. Мага келбей, мыналардын баарын оңдоңуз. Эле барганда дагы лингвисттер менен иштейбиз. Бул жаатына дагы ким даярдаган боло турган болсо, ошолор менен дагы чара көргөнгө аракет кылабыз да. Кимге чара көрөсүз? Министргеби? Жок, бул эми бир аткаруучу даярдады да. Даярдаса министр кол коюп атпайбы? Жок, эми ошонун моюн алып атабыз, Адахан Кимсанбаевич. Эми ошондуктан сиздерден суранып элек, эми азыр ушу менен колдоп берсеңиздер, биз ошол менен өкмөткө тарап, тазалап, жакшынакай кылып киргизебиз. Аяктан дагы лингвистикадан өткөзүп, эми 26сында болот экен. Эми бияктан эми катасына эмес, эми баягы маанисине карайлы да. Мааниси жок болуп атпайбы, айланайын. Мен маанисин окуп атам ошо. Тараптардын иттери менен дейсиңер. Бул кайсы деген, бул эмне деген сүйлөм пайда болот? Өзбекчеси дагы бар да мунун, э? Өзбекчеси бар, өзбектерде. Барбы? Ошо өзбекчесин берип койсоңуз, ошону да карайлы, алар кандай жазды экен. Барбы силерде? Бизде жок. Процедура.